бүгін бишкек шарынан 1 май райондық сотунда парламенттеги Атамекен фракциясының фракциясынын аида саляновага байланышкан иш каралды сот отурумунда депутаттың адвокаты чынара жакупбекова ишти ленин райондук соту қарасын деген өтүнүч келтірді. айтымында қылмыш иши салянованын юстиция министрі болып тұрған учуруна байланыштуу қозғолып жатат жана министрлик ленин районунда жайгашкан ошондуктан аталган районды қаралышы керек деген пикирин билдирди жыйынтыгында судья мирлан термечеков депутаттын адвокатынын өтүнүчүн қанаттан ишти Лелин райондук сотын өткөрүп берүү чечимин кабыл алды депутатка башкы прокуратура былтыр декабрда кылмыш ишин козгоп кылмыш жаза кодексинин кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренеси боюнча айып тағылған. укмк быйыл мартта саляновага козголгон кылмыш ишин тергеп бүтүп айыбын угузган мамлекет башчы алмазбек атамбаев кыргызстанда төрт жарым айдан соң он бешинчи октябрда президенттик шайлоо өтөөрүн билдирди бул тууралуу ал куралдуу күчтөрдүн жыйырма беш жылдыгына арналган жыйынында сүйлөп жатып айтты он бешинчи октябрда кыргыз эли жаңы президентти шайлайт албетте мен да акыркы айларда өткөн кеткенди эстеп президент катары жасаган иштеримди талдап жаткан кезим деди ал кыргызстанда быйылкы президенттик шайлоонун күнү азырынча так аныктала элек буга чейин азыркы мыйзамдар боюнча добуш берүү күнү он тогузунчу ноябрь деп айтылган бирок ушул айдын башында шайлоо тууралуу мыйзам долбоору боюнча парламенттик угуу өтүп ксдп фракциясынын лидери иса өмүркулов шайлоону он бешинчи октябрга өткөрүүнү сунуштаган кыргызстанда куралдуу күчтөрдүн түзүлгөнүнүн жыйырма беш жылдыгына карата бир катар аскер кызматкерлери мамлекеттик сыйлыктар менен сыйланды беш киши даңк медалын алды алар кубанычбек орозматов медербек козубаев нурбек рыскулов жана санжар эркинбаев андан тышкары алты адам ардак грамотасы менен беш кызматкер ысымдары жазылган саат менен сыйланды куралдуу күчтөрдүн кургактагы аскерлери ар намыстын каармандыктын жана даңктын белгиси күжүрмөн туу жана президенттин грамотасына татыктуу деп табылды жыйырма беш жылдык маараке бишкектеги улуттук филармонияда өтүп ага мамлекет башчы алмазбек атамбаев катышты жыйырма тогузунчу май кыргызстанда куралдуу күчтөрдүн түзүлгөн күнү баткен окуясына согуш макамын ыйгаруу демилгеси сунушталды бул тууралуу жогорку кеңештин тармактык комитетинде согуштун куралдуу күчтөрдүн ардагерлери жана оруктун эмгекчилери жөнүндө мыйзамы каралып жатканы белгилүү болду жыйында баткен жоокер ардагерлеринин бирикмеси коомдук бирикмесинин төрагасы канат бакалов элдик демилге тартибинде сунушталган мыйзам долбоору бир миң тогуз жүз токсон тогузунчу эки миңинчи жылдардагы баткен окуясына согуш макамын ыйгаруу максатында иштелип чыкканын белгиледи биз баткен окуясында өлгөн элүү төрт төрт адамдын үй бүлөсүнө ай сайын жети миң сомдон жөлөк пул төлөп берүү жыйырма төрт майыптын жөлөк пулун жети миң сомдон он беш миң сомго чейин жогорулатуу демилгесин көтөргөнбүз дейт ал талкуу жүрүшүндө өкмөт өкүлү мыйзам долбооруна каршы пикирин билдирди рамазан айында он жети сааттан ашык эч кандай тамак аш жебей ачка жүрүүгө туура келет бул ислам динин тутунган мусулмандар үчүн парз болуп саналат бирок ден соолугу начар же колунда эмизген баласы бар аялдар үчүн орозо кармоо шарт эмес аптаптуу мезгилге туш келген орозону кармоонун сырлары жана жол жоболору тууралуу кененирээк кезектеги материал дүйнө мусулмандары менен бирге кыргызстанда да миңдеген адамдар бүгүн түнкү саат үч он алтыда ооз бекитип орозо кармашат кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы тактагандай жыйырма бешинчи майда асмандын бүркөө болгондугуна байланыштуу ай көрүнбөдү ошондуктан шаабан айынын отузуна толуктап жыйырма жетинчи майдан орозо тутула турган болду тарабих намазы жыйырма алтынчы майдан тарта баардык мечиттерде окула башталмакчы калган аймактар орозо календары боюнча ооз бекитишет мусулман болгон балагатка жеткен акыл эси ордунда болгон адамдарга орозо тутуу фарз болот жаздын соңку күндөрү менен жайдын аптаптуу мезгилине туура келген рамазан айында мусулмандар тазаланып арууланууга ниеттенишет отуз күнгө созулган орозодо сооп иштер көбүрөөк жасалат ошол эле учурда мусулмандарды сабырдуу жана кечиримдүү болууга үндөшөт эгер кайсы бир адам орозо тутуп аткан инсанга катуу сүйлөсө мен орозомун деп қана жооп бериш ага сөгүп аны менен кошо айтышууга дагы тыюу салынган аптаптуу күндөрдө орозо кармоону ак халатчандар деле колдошот алар бул аралыкта организмдеги ашыкча заттар чыгып тазаланууга мыкты мүмкүнчүлүк дешет бирок орозону бардык эле жарандар кармай албайт кан басымы жогору же төмөн кант диабети барлар же ашказан оорулуулар кармоого болбойт ден соолугу таза жарандарда ооз бекитүү жана ачуу мезгилдеринде кылдат тамактануу зарыл дешет дарыгерлер эртең менен тамак ичип бүткөндөн кийин жарым саат кичине күтүп туруп көбүрөөк жидкисть ичип алсак ошол кечке чейин ошонун болады анан этот самый нықтап өзүбүзгө жанагы эме тамактарды ичип алат рамазан айына байланыштуу ар бир мусулман жараны битир садака берүүсү милдет бул ислам дининде эң чоң сооп иштердин бири битир садаканын баасы жыл сайын өзгөрүп турат ошондуктан буудайдын наркына бычылган ошентип быйыл ар бир мусулман отуз сомдон битир садака беришет жаңыга отуз сомдон орозо күнү ошо орозо айтыны намазыны окугунча ушу отуз сомду беріші керек әрбір мұсылман. Қырғызстан дин башкармалыгынан 21 21 биринчи июндан жыйырма экинчи июнга түні қадыр түні кадыр түнү белгиленген жыйырма жалпы мұсылмандар майрамы болған орозо айт өткөрүлөт жанара асамидинова кымбатбек Қымбатбек уулу кыргыз этнологиясын изилдеген китеп жарыкка чыкты бул тууралуу улуттук илимдер академиясынын басма сөз кызматы билдирди китеп беш бөлүктөн туруп кыргыздардын этникалык тарыхы чарбалык түзүлүш жана материалдык маданият социалдык жана үй бүлөлүк мамилелер руханий маданият жана диний түшүнүктөр камтылган андан сырткары басылмага кыргыз элинин жыйырманчы жыйырма биринчи кылымдардагы этно маданий жана социалдык саясий өнүгүүсү туурасындагы материалдар кирген кыргыз этнологиясы боюнча байыркы доорлордон бери карай узак убакыттагы этникалык өнүгүүнү өзүнө камтыган эмгек этнология тарых маданият таануу тармагы жана кыргыз жана кыргыз тарыхына кызыккан окурмандардын кеңири катмары үчүн көптөн күтүлгөн белек болуп саналат мисс футбол эки миң он жети наамын жыйырма сегиз жаштагы надира исакова жеңип алды бул тууралуу футбол федерациясынын маалымат кызматы кабарлады бир ай мурун жарыяланган сынактын жарым финалына тогуз талапкер өтүп финалда анын бешөө гана тандалып алынган калыстар тобу тарабынан тандалып алынган исакова москвадагы asha gold kg командасын түптөгөн ошондой эле ал мээримдүү жүрөк долбоорунун негизинде түзүлгөн улуттар аралык asha gold азия курама командасынын дарбазачысы болуп саналат эми ал сынактын жеңүүчүсү катары кыргызстан футбол федерациясынын атынан эл аралык иш чараларга катышып ар түрдүү фото жана видеого тартылып турат